2000 жылдан ашуун тарыхты кучагына каткан бай мурастары бар ардактуу өзгөн эли арыбаңыздар. Өзгөндө Садыр Жапаровга үмүт арткандар көп болду. Эми сунуш деле эмес, Садыр Жапаров өзү деле билет, жанында жүргөн кошоматчыларын азайтып, бул жактан сиз жакшысыз деп анан артынан башка жумуш кылып койгондордун бардыгын тазалап, элдин үнүн угуп, эл менен тез байланышта болуп турса, Кудайым буйруса биз өнүккөн өлкөлөрдүн катарына бат эле киребиз жана үмүтүбүз өтө чоң. Ойлогон ой максатым менен ушуга тилерим, ушун иш алга жүрүп, ушу коррупцияны биринчилерден болуп коррупцияларды жок кылса экен деп атам. 2000 жылдан ашык тарыхы бар шаардын эли Садыр Жапаровдун шайлоо программасын сабырдуулук менен укту. Жергиликтүүлөр Жапаров мамлекет башчылыкка шайланса, бюрократиянын кесепетинен көп жылдап чечилбей келген маселелер жөнгө салынат деп ишеништи. Сиздер жакшы билгендей, республикалык маанидеги Бишкек ош жолу Өзгөн шаарын кесип өткөндүктөн калаанын борборунда автотыгын маселеси чоң көйгөйдү жаратууда. Ошондуктан Өзгөн шаарында айланма жолду курсак деген максатыбыз бар. Жолдун курулушу менен кошо Кара Дарыяга тосмо дамба курулат. Төмөнкү Өзгөндөгү 30 миңге жакын жарандар Өзгөн райондук балык чарбасынын көлмөлөрү жазгы суу ташкын коркунучунан сакталат. Жолугушууларда талапкерден көрө элге көбүрөөк микрофон берилип жатат. Өзгөндүктөр эмоцияларын жашыра алышкан жок. Чегендерди каршы төлөтпөйм. Биз Кыргызстанды көтөрөбүз өзүбүз. Büyüğün kadın koşaçıdan sen için garizine rıçkayıp kaldık. Bilinci topraktan koysun desat. Takdırga peşinengini koydu desat. Ama sen gayrısı kılgan günün için tuzukun niye düşük desat tartar. Kıyman yaparım ben, şahidim yok. Bana bir çıkarışlık kesecek adam polisi çözüp koşuyorsun sorayım ben. Mahtul apa teriştirip bereli, telefonunu alıp koyalım. Elinin işine girip yaşlarda denilse ökmötte tamamlaşıp etmesi siz yaxşı bilesiniz. Ökmötte fazla jönde işleydiğin yaşlarda çoğunlarda da almış. Yaşlar oşuncu bölünmüş. Садыр Жапаров бардык талапкерлерди ушундай маанай менен тосуп алып, алардын да программасын угуп, баа берип, анан эркин тандоо менен добуш берүүгө чакырды. Талапкер бир дагы оппоненти жөнүндө жаман айтпай, баары кыргыздын татыктуу уулдары экендигин билдирди. Мен бардык жактарга айтып атам. Ким болбосун кандидат, кайсы кандидат болбосун кучак жайып тозуп алгыла. Программасын уккыла, татынакай узаткыла. Анан кийин көкүрөңөр менен программасына жараша, берген уадаларына жараша көкүрөңөр менен добушуңарды бергиле деп айтып атам. Элдик микрофондон эң маанилүү маселелер айтылды. Жолугушууга элди мажбурлабай, баары өз ыктыяры менен келип жатышканын да билдиришти. Колдон келген бар мүмкүнчүлүгүмдү жумшап. Жапаровдун Өзгөндөгү жолугушуусу 1 саатка созулду. Эл жакшы тилектерин айтып, талапкерге үмүт артып тарашты.